Көп акындар менен айтышып жүрөсүңүздөр. Казак кыргыз ортосунда кош байгеде дагы кыздардан жалгыз өзүң чыгып, кырчында барып айтышып, ушул эле филармонияда канча айтышып жүрөсүң. Бирок мен ушу айтайын дедим эле, кайсыл акын менен айтышкан сага кыйыныраак биздин акындардын ичинен, өзүңдүн катарыңдан кимдер менен айтышкан кыйын? Өзү жооп берсин. Асылбек менен айтышуу ала белди ашкандай. Ой! Ал эми Болот менен айтышуу боомдо бара жаткандай. Эй, сөзүңүз. Ал эми Мундузбек менен айтышуу муз үстүнөн баскандай. Ой! Эң жаманың Акматбек. Эрке бала Сооронбой эмшеңдеп ыйлап жатканды. Ой бале! Ана Акматтейсиңер. Эң кыйыны ошол экен да. Рахмат, рахмат.